Сыртка чыгып сен артист болбой эле кой. Сенин ким экениңди Аллах Тааладан кийин аялың билет. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Хайрукум хайрукум ли ахлихи ва ана хайрукум ли ахли», — деп. Пайгамбар: «Силердин эң жакшыларыңар биринчи катарда отургандар», — деген жок. «Силердин эң жакшыларыңар үч жолу ажыга барган», — деген жок. «Силердин эң жакшыларыңар беш жолу умрага барган». Силердин эң жакшыларыңар өзүнүн никесиндеги аялына, үй бүлөсүнө жакшы мамиледе болгондор дейт. Мен, дейт Расулалла пайгамбар, үй бүлөсүнө эң жакшы мамиледе болгондормун дейт. Такси айдайсың, клиентке жакшы эшикти ачып отургузуп коюп, шашлык сатасың, бир чочун аялдар келсе, столду кое коюп, көк чайбы, кара чайбы кызмат кылып. Кафеге барсаң, жөнөкөй бир аялдар бир чай берип койсо, «Чоң рахмат, колуң дарт көрбөсүн». 30 жылдан бери чай берип аткан аялыңа айтып койбойсуңбу ошону? Көчөдөгү сенин клиентке болгон, начальникке болгон, башка болгон мамилең — бул бизнес. Не экен? Бизнес. Бул сенин ким экениңди аялың билет. Үйгө, аялга болгон мамилең кандай? Өмүр жолдошуң. Кээ бирөө айтат: «Менин кан досум бар», — дейт, «менин кыяматтык досум бар», — дейт. Сенин кан досуң сенин носкиңди жууп бербейт. Сенин кыяматтык досуң жаныңда 3 күн коңурук тартсаң, жаныңа жатпай коет. Балдарыңды тарбия кылган, ички кийимиңди жууган, үйүңдү тазалаган аялыңа болгон мамилең кандай? Балким, сен биринчи сафтасың, бирок аялга болгон мамилеси кандай, урматтуу мусулман? Пайгамбар: «Силердин эң жакшыларыңар аялдарга жакшы мамиледе болгондор», — дейт.